Чыгармачыл адамдар жашообуздун көркөмдүүлүгүн арттырып, жан дүйнөбүзгө руханий байлык тартуулагысы келишет. Алар жараткан ырлар, обондор, кыялдануубузду чексиз багыттарга багыштап, жашообузга сулуулук, жылуулук тартуулап турушат. Бүгүн сиздерге кыргыз шоу-бизнесинин белгилүү өкүлдөрүнүн бири, кеңеш тобу тууралуу даярдалган таанытым тасманы тартуулайбыз. Кеңеш тобу негизинен кантип ачылып калды? Рахмат. Кеңеш тобу бул 1998 жылы өзүмдүн атам Кеңешбек бул дүйнөдөн өтүп кеткенден кийин ошонун атынан коюлган. Ошонун атынан ачтым десем жаңылышпайм. Түзүлүп жатканда сөзсүз түрдө кыйынчылыктар болот, анткени биз ошол жердеги райондогу бир баланын аппаратурасын алып, болсо бир балдарды кошого алып, мен ырчымын деген балдардын баарын кошого алып, анан ошолорду баягы таптап бирок ырдап жүргөн балдарга баягы той эми тойдо деле ошол киши концертте деле ошол, бирок концерттин аурасы менен тойдун аурасы совсем башка туурабы. Анан ошол концертке даярдаш өтө мындай кыйынчылыкка деле турган жок, алар себеби дегенде баягы той топурда жүрүп жүргөн профессионал балдар болчу. Ошол 2002 жылы кафеде таанышканбыз, ошо ырчы болом деп барып таанышып калганбыз. 2003 жылдан бери чогуу жашап келатабыз. Сөзсүз түрдө мен ушул атты жоготпошум керек. Анысы кандай, мен бул ата деген бул өзүнчө бир баягы ата бул тоо эне боорундагы булак деп бекенден кыргыз эли бекенин айтпаса керек. Ошонусу кандай, ушул атанын баягы уулу болуш, атанын уулу болуш үчүн ушул топко аябай басым жасап, ушул той үчүн иштедим десем жаңылышпайм. Бул топтун баягы демилгесин мен көтөрдүм, каражатын мына көтөрдү. Сахнага таштаган алгачкы кадам эстен кетпейт. Андагы элдин сүрүү, толкундоолор, жүрөктүн бат-бат согушу, убакыттын өтүшү менен мунун баары жөнгө салынып, сахнаны багындырып, ырчы атанып чыга келесиң. Сахна менен жолуккан алгачкы күндү кеңеш тобу жылмаюу менен эскеришет. Биринчи жолдорду алганда биз Мүзүрдүн азыркы Мирбек Иманбеков деген иниси ырдап жүрөт, ата эне деп ата апабы, ата эне деп ырдап жүрөт. Ошол ырды биз Мүзүрдүн ыры болчу, аны асыл энем деп ырдачубуз да биз. Ошону менен биринчи жолу ырдап чыкканда аябай эл жакшы кабыл алган, аябай сүрдөп көз тең элдер кол чаап койсо башкача көрүнөт экен да, учуп калгандай болот экенсиң да өзүң эле, абада учуп кетип аткандай сезилген. Андан кийин ушу үй бүлөңүздөр туурасында айта кетсеңиздер. Үй бүлөдө Мүзүр жети бир тууган. Мен жети бир тууганмын, жети бир тууганын эң кичүүсүмүн. Төрт кыз, үч эркекпиз. Эң кичүүсү менмин. Анан үйдөгүлөрдүн баары эле ырдашат, бирок баардык таланттардын баарын чогултуп мага берип койгондой болуп, алардын баардыгы өздөрүнүн үйлөрүн жайланып, өз турмушун таап кетишкен да. Акча менен талантты сатып ала албайсың, ал базардагы буюм эмес. Ал эми талантың болсо ташты жарып болсо да ырчы болуп чыгып кетсең болот дейт биздин каарман. Ага мисалы азыркы акчасы бар ырчылар деле бар, бирок андай ырчы болгондо сен жеңил ырчысың. Сен бир жолу жарктап чыгышың мүмкүн, өтө кызыл бат оңот деп коет го. Сен бир жолу жылдыз болуп жанып чыктың, кайра өчүп калышың да ошондой бат да. Ошондуктан мен ойлойм, жеңил ырчы болбой, ар бир нерсени кадамдап, мындай ар бир арышыңды, ар бир кадамыңды санасаң сен ошондо бийик деңгээлге жетесиң. Ырчыларга сындар көп айтылат. Кеңеш тобун солисти Гүлмир айымга карата жанды ырдай албай, үнүн компьютердик монтажы негизинде жасап, фонограмма менен ырдап чыгат деген суроого төмөндөгүдөй жооп алдык. Же болбосо ал ошо голос чыгарып аткан байкелер деле, ошо биз үн жазып аткан студиялар жашырбайт да биринен бири. Же болбосо ошол кызыккан адам барып эми жанында отуруп деле алдап сураса болот да. Ошо кеңеш тобу келгенде кыз ырдай албайт, ошол үнүн компьютерден мүшүнчө сайып атат. Себеби дегенде адам илгери Толубай дагы сынчы болгон. Анысы кандай, азыр Толубай сынчылар көп, анткени эл адам ошончолук канчалык сындаган сайын адам ошончолук өсүү пайда болот да. Себеби мен сынды туура эле кабыл алам, бирок кээде мындай туура эмес эле сындарды айтышат,
мен аны четке кагам да сразу эле мен сразу эле ошол бетин айтам мында ал сындаганың туура эмес анткени бул мындай мындай деп айтып коем да потому что биздин топко мисалы азыр сын эми билбейм баягы ич күйдүрүк жол болсо көрө албастык сыяктуу кылып айтышы мүмкүн бирок биздин топто мисалы 80% жаман деп айтышпайт. Жагымдуу ыр жүрөгүңдөн орун алып турса, кимдер гана укпай койбойт. Бирок анын аркасында канча түйшүк, канча изденүү жатат. Теледиректорлор аркылуу эме ыраазычылык билдирүү кетебиздин Чулокко чейин жардам берип келаткан башында ошо Алим Токторов жана ошондой эле биз тобунан Бактияр Байке болчу. Анан азыркы мезгилде ошо клиптерибизге жардам берип, бизге Чулокко чейин жардам берип келаткан бул Мырза Айдар Алиев, Назгүл Айдар Алиева жана ошондой эле Бекбол Кылычбеков деген режиссерлор. Силерде ой болду беле ушул башка элдердин ырларына окшотуп ырдап көрсөк деген? Аябай башында бирок сунуштар болгон. Давай могу булардыкын алып ырдабайкпы, тигини алып ырдап көрбөйсүңөр мындай деп. Чачымын? Бирок азыр компьютердик эмелер чыккандан кийин мисалы өзбектерден ала турган болсок азыр мисалы өзбектикин алсак ошол эле биз чыгарып бүткөндөн кийин азыр пиратство деген билесиздер ошол мисалы мындай ошол өзбектердин клибин коет дагы кийин сенин клибиң сразу коюп коет дагы бул өзбектердики бул буну өзбектер дагы муну кыргыздар дагы деп сразу эле сен уят кылып чыгарып коюп атат да азырчы анысы кандай биз андай эмес мындай окшош болгонго аракет кылып эч кимден албай только өзүбүз менен өзүбүздүн эмгек менен иштегенге мен ошого умтулгам да ошо менен иштеп келатам баягы болсо мейман достук жагынан кыргыз эли астыга эч кимди салбайт го дейм башка элдерге караганда жок биз башка адамдарды башка нацияны салыштыра алган жокпуз да кайсыл мамлекеттерге чыктыңыздар чет мамлекеттерге бизде бизди аябай башка жактын караганда биздин биздин кыргыз эли башка жактын ырчылары келсе аябай сахнаны жасап алып ушундай баардыгы өткөндө болуп көрбөгөндөй сахна жасашып ушинтип атпайбы ким келсе делечи анысы кандай бизде башка жактан келгендерди аябай уважать этет бирок биз башка жака бардык бизди анча уважать эткен өлкөлөрдү көрө элекпиз Чулокко чейин дегенде биз эми алар мамлекет башында тургандан кийин ошолор маданият тармагындагы чечиш керек бир эле өздөрүнүн маселесин чечүү керек маданият тармагында чечиш керек чечилип жатат бирок көбүнчө мунгу бизде кыргыздын фольклору барат же болбосо эстрада жагына деле көңүл буруп койсун чоңдорубузчу ошондо гана өнүгүшүбүз мүмкүн биздин азыр ырчылар барат мисалы Филипп Кирипкоров деп бияка келе турган болсо аны тээт жактан биздин кыргыздын кыздары жашынакай болуп как обычно барат да кыргыздын эмеси менен тосуп алат туурабы а биз как эмеден түшөбүз москвага түшсөң менттери тосуп алат го сразу эле документы депчи андай эмес да анысы кандай мамлекеттин күнөөсү го дейм маданият жагын бизде маданият жагына мамлекет көп көңүл бурбайт ошонусу бар да мамлекеттин кыргыз элинде башына кыргыз элине ушундай түйшүктөр көп болуп кетти мен ойлойт элем ушу кыргыз элинде дайыма жакшы жашоо жакшы тынчтык эл башына жакшы бир таза адамдардан келип элди караган манастай болгон бир адам келип ушу элди караса элинин гана көйгөйүн ойлой турган болсо алла таалам ошол адамдын көйгөйүн ойлойт да ушу элине жакшы адам эл башына жакшы адам келип мамлекетибиз оңолуп мамлекетибиз баягы чоң чоң мамлекеттердин катарына кошулса деген эле күнү түнү биздин чыдамсыздык менен эме кылганыбыз биздин мамлекет өнүксө деген баягы көйгөйүм ошол да кыргыз элинин тынчтык болсо экен деп эле ойлойм мол мол баягы кампасы доло дам болуп дасторкону толо нан болсо экен деп ойлойм кыргыз элинде кыргыз эли аман болсун биздин кыргыз элибиз өтө чыдамкай сабырдуубуз биз ушунубуздан жазбайлы ошо мейман достугубуздан ушундай мүнөзүбүздөн жазбайлы кыргыз элим ар дайым аман болуңуздар канча деген жерлерге барып келдик бирок өзүбүздүн кыргыз жерге эч бир жерде теңей албай койдук анысы кандай кыргызым деп жүрөгүм согот дебейм да акыркы кезде жагымдуу чыгармалары менен элди өзүнө буруп келген кеңеш тобу менен тааныштырды ырчылардын үй бүлөсүнө бакыт чыгармачылыгына албан албан ийгиликтерди каалоо менен берүүбүздү жыйынтыктайбыз